Урматты биздин Тико менен Лабону күтүп жаткан көрүүчүлөрүбүз жана жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө сиздер Машина Кейзи каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 12 январь 2020 жыл, апта күнүнө жекшемби. Азыр биринчи бөлүгүндө ушул тикоорду тартып кетебиз. Андан могу тикодон баштай берейин. Бир миң тогуз жүз токсон беш эсинин телефон номери коробка механика. Баасы айтылыш баасы 70 000 сом деп атат. 70 000 деп атат. Арка жагына көрсөтөлү. Лонжерондор, стойкалар кандай? Таза эле. Стойкасы таза дейт. Мына ички салону. Лонжерондорунда барбы? Иштери бар экен. Тико кагазы жок экен, эсинен өз эки эле маалымат алабыз. Жылы канча? 96. Коробка? Механик. Механик экен. Лонжерон, стойкалар? Таза. Таза дейт. Анда кожаны апшукалантыр. Эшиктери бул атайын жасалган. Баасы канча болуп атат? 100 000. Телефон номери? 79 менен. 779. 73. 73. 71 57. 71 57. Тико. Мындай титан качестерде экен баллондору. Бир миң тогуз жүз токсон сегиз. Телефон номери эсинин. Коробка механика. Анда антеннасы акулий плавникте. Баасы канча болуп атат? 120 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Лонжерон стойкалары бүтүндөй тез. Тико. Мынандай дагы кошумча хром парокторду коюлуптур. 1996. Коробка автомат. Эсинин телефон номери жана баасын дагы жазып коюптур. Неси? Ооба, сөз кем болот дейм. Бизде түштүк региондордо айтылышы эле баасын жазышат көбүнчөсү. Баасы 125 000 сом деп атат. Сурап атабыз. Баардык электрикалар иштейби? Аме иштейт. Даже кондиционер иштейби? Иштейт деп атат. Болду. Мындай дагы килемче эмне деп коет эле буну? Торпедасына килемчеси коюптур. Баасы 125 000 дедик. Мен тартып жүргөндөн бүгүндөн эң арзан тико ушул болуп атат. Жакшыраак көрсөтүп коеюн. Эси көрүнбөйт, бирок кагазына маалымат алсак мынакей 35 000 сом деп турат. Дагы кеми да болушу мүмкүн. Коробка механика. Кимге кызык болсо өзүңүздөр да эси менен байланышып дагы маалымат алып соодалашып дагы көрсөңүздөр болот. Ушунун жанындагы тикону да көрсөтүп коерин. Бунда бирок баасы жазылбаптыр. Эси дагы көрүнбөйт. Абалы орточо. Тико. Люкс. Люкстарда мондай болот. Спойлерлер менен обвестер. Телефон номери жана чыгарылган жылы 1998. Мынандай көрсөтүп коерин, жабык турат. Баасы 100 000 сом деп атат. Айтылыш баасы.
Да, бир коробка автомат Тико. Люкс комплектацияда. 1997. Телефон номери эсинин. Токсон мин сомдо да тайтылыш болас. Ланжерондор кандай? Жакшы. Стойкалар да. Стойка ланжерон жакшы дейт. Эси. Мына эми лаволорунда кезеге келди. Лаболор менен кошумча дөө дамастар да тартып кетем мен. Мына дамастан баштай берели. 1991 96 кечиресиздер. Так. Баасы 110 000 сом, телефон номери. Дамас 1. Лабо нарашка бар экен. Бензинде 1996. Баасы 150 000, а? 160 000 сомдо. Кеми бар дейт. Машина кейжи канал. Лабо нарашка бар. Бензинде кошумча мындай туманник да бар экен. 1992 айтылыш баасы 170 000 сом. Лабо нарашка бар. Бензинде абалы жакшы 2005. Мына азыр жүргүзүп коюп туруп моторун. Баасы 250 000 сомдо атат. Лабо нарашка бар. Газда экен 2004. Баасы канча болуп атат? 230 000 сом. Мына борту нече? Лабо нарашка бар жана каркасный тент дагы экен, бар экен. Кошумча 2001 бензинде баасы 200 000 сом. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул лабо сиздерге кызык болушу мүмкүн. Ээси көрүнбөй атат, бирок ошентсе да тартып коеюн деп чечтим. Лабо самосвал. Муну күн деле көрө бербейсиздер. Андай гидроподъемникте. Нарашкалар мен. Мындай жакшыраак эле көрсөтүп кое берейин. Баллондору деле жакшы. Протекторлору. Жакшы баасын дагы жазып коюптур ээси. Азыр көрсөтөм кагазында маалыматты. 2002 телефон номери жана баасын жазып койгон 230 000 сом. Газ же бензин экенин айта албайбыз. Свежий перегон лабо. Эми свежий десе жаңы жылга чейинки 2019 жылы да алып келинген лаболор. 2014 жылы чыгарылган газ телефон номери. Заводской каркасный тент. Тентте жана андай багажный отсек бар экен, коюлуп тур кабинанын үстүндө. Баасы 320 000 сом. Лабо нарашка бар. Бензинде 1998. Баасы 200 000 сом деп атат айтылыш баасы. Лабо заводской каркасный тентте свежий перегон. Жылы эң жаңылы лаболордун бири деп койсок деле болот. 2017 жылы чыгарылган телефон номери. Ээсинин газда да булар эми. Газда баасы 370 000, а? 370 000 сом деп атат. Мындай арка жагында көрсөтүп коеюн. Чындыгында таза, таза эле. Эми жылы жаңы болгон үчүн өтө деле машина кыйнады эле пока. Кээ биркилеринде сиденияларында кожа болот эле. Бул велюрда эле экен материалдары.
240977 километрді көрсетіп тұрады одометр. Лабо, да бір свежий келген. Жылы 2015. Газда? Газ. Газда. Телефон номерлері есінен. Бұлдағы отырғыштары материал тканды, кожа мескен. Басы 320 000 сома.